Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG каналы. Бизде дүйнөнүн бул мушан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан эки тиш, төрт тиш уруктук кочкорлор сатылат. Ушул четтеги төрт тиш, а? Ооба, төрт. Калган эки тиш, а? Үчөө эки тиштен. Эки сары, наркы кара. Туугандар, ушул эки сары, наркы кара, эки тиш экен. Бойлорунун бийиктиктери 90, берки 92, 93 дагы чыгып калышы мүмкүн. Туугандар, бул төрт тиш кочкорду жүнүн эрте алып берген экен, өрөлө элек маалында, жүнүн көтөрө элек маалында алып берген экен. Бул Барпыда Жантөрөев Курсан агабыздын короосунан келген экен. Куйругунда разрез бар. Бир ай ушу жүнүн эрте алып берген себеби, жүндү көтөрө элек алып берген себеби, жүнү көгөрүп кеткен. Баасын өтө жөндөй койду. Бул кызыл эки тиштерди, кара үчөөнү 50 000ден кеми бар дейт. Чоң кочкорду 60 000 кеми бар дейт. Байланышып, толук маалымат ала бересиздер. Бул төрт тиштин козусу кандай түштү, эң жакшыбы? Өтө зор тиштер, а. 3 айлыгында эле тегиз 13 миңден сатып берген. 3 айлыгында эле тегиз 13 миңден, а? 3 айлыгында эле тегиз 13 миңден сатып бергем дейт. Эке, туугандар, арзан кочкор издегендер болсо, байланышка чыга бериңиздер. 50 миңден ылдыйындагы кочкорлор. Куйрук башы жакшы экен, туугандар. Ушунун дагы арзан баада издегендер болсо, байланышка чыга бересиздер. Дареги кандай болуп калат? Дареги Кочкор атам Момбеков Таштак. Дареги Жалал Абад облусу, Кочкор Ата шаары. Кочкор Ата шаары. Кочкор Ата шаары, Момбеков айылы, а? Ha, Момбеков айылында. Таштак айылында. Момбеков Таштак айылында. Линияңизге байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалымат берет. Айдачы. Мынакей, туугандар, эки тиш, төрт тиш арзан кочкор издегендер.